Анан эми ызы чуу кылабыз деп да чыктык бир. Карап көрсөм, жөн эле ошончо команданын мээнети же Эркекче кетип калалы дегендер да. Эми эркекче кетпей, тополоң кылып алса кандай болот эле, туурабы? Жөндөн эле кантип кетти? Факт жок. Биз мындай бирөөнү же камчылап, же бирөөнү ургуласак, анда силер экен десе болот. Жөн эле күнөөсү жок эле балдар. Бейкүнөө адамдарбы? Жооп берип чыкты. Үч күндөп, 3 күндөппү? Эми жөн вообще. Ортодон эле. Жөн эле алал. Эми мындай судьялар деле жакшы, туура эмес показания берип койгон да. Эми эркекче айтканда, мындай көргөнүм, мындай жакшына тууралаш керек да. Алар деле ошо Көк бөрүдө ошо өнүгүп өссүн деп, ошол жерде биздин бир мүчөбүз да болор деле, туурабы? Ооба, бир казандасыңар да мындай. Эми кичине өз жагын мындай тууралап коргош керек да любойубуз, туурабы, ушул нерсени. Анан бири бирибизди ошентип сатып ийип алсаң, туура болбойт да, жөн эле. Ташбек, сиздин жакшы.